Урматтуу мекендештер, Москвадан Кыргызстандын 7 облусуна ар кандай салмактагы жүктөрдү ташып келебиз. Москва шаарынан жана Москва облусунан жүктү алып чыгып кетүү акысыз. Аманат жүктүн сынбай, жоголбой келишине 100% кепилдик бар. Каттамдар туруктуу. Байланыш телефондор +7 926 763 7381. Аманат жүктүн аман келишине кепилдик бар. Мени пиширип же келе, колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Пиширип жеге десиз да, кекириксизби? Рахмат, болду. Сот депутат Өмүрбек Бакировду доор сатып алган деп мандатынан ажыратты. Бишкек шаардык административдик соту жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировду мандатынан ажыратты. Бул тууралуу шаардык соттун маалымат кызматы билдирди. Ага лайык номер 4-чү Көк Жар бир мандаттуу округунда шайлоонун жыйынтыгы тууралуу БШКнын чечими жокко чыгарылган. Мунун натыйжасында шайлоо өткөн жок деп табылып, Бакиров депутаттык мандатынан ажыратылат. Эл өкүлү бул чечимге макул болбосо, 30 күндүн ичинде жогорку сотко кайрылууга укуктуу. Эскерте кетсек, парламенттик шайлоо 2021 жылдын 28 ноябрында өтүп, Көк Жар округунан Бакиров утуп чыккан. Былтыр ноябрда Өмүрбек Бакиров парламентте УКМК төрагасы Камчы Экташиев менен кайым айтышкан болчу. Эртеси жогорку кеңештин чарбалык иштерин караган президенттин иш башкармалыгы аны кабинетинен чыгарып салган. Ал эми декабрда шайлоо учурундагы атаңдашы Равшан Арыспаев доор сатып алган деп мурда жабылган ишти кайрадан кароо үчүн Бишкек шаардык административдик сотуна арыз жазган. Ошонун негизинде иш кайра жандандырылган. Саясатчы атаңдашы шайлоо учурунда дагы арызданганын, бирок анда 3 станцияга чейин жетип, жогорку сот акыркы чекитти койгонун билдирген. Бакировдун айтымында сотто доор сатып алуу далилденген эмес. Ошонун негизинде БШК мандат берген. Булак Спутник кечи. Кыргызстандын мурдагы президенти Курманбек Бакиев кумтөр иши боюнча күнөөлүү деп табылып, мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылга сыртынан кести. Мындай өкүмдү Бишкектин 1 май райондук соту 2023 жылдын 1 мартында чыгарганын мекеменин басма сөз кызматы 9 июнда азаттыкка арастады. Кумтөр боюнча 10 жылга соттолсун деп чечим чыкты. Мурда башкадагы сот чечимдери болгондугуна байланыштуу, мурдагы чечимдерге кошуп, жалпы 30 жылга соттолду, деди соттун басма сөз катчысы Темир Илясов. Мына сыскары 1 май райондук соту ушул эле иш боюнча Максим Бакиевке, анын өнөктөшү Алексей Елисеевке жана Геология жана Минералдык Ресурстар агенттигинин мурдагы жетекчиси Капар Курманалиевке дагы өкүм чыгарган. Май айынын соңунда президент Садыр Жапаров Кабар агенттиги менен болгон маегинде азыркы бийликтен Бакиевти Кыргызстанга алып келүү планы жок экенин, эгер ал келсе, соттун чечимине ылайык камаларын айткан. Эки дипломум бар. Кудул Талант Анарбаев депутаттыкка талапкер болуу ниетин билдирди. Кудул Талант Анарбаев Ленин бир мандаттуу округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер болуу ниетин билдирди. Ленин районунан жогорку кеңешке аттансам колдойт белеңер. Албетте негативдерде жазылат. Эки дипломом жатат сандыкта, дейт Кудул. Белгилүү боксчулардын бири Дастан Али Шашеев соцтармакка жүктөгөн видео тасмасында Кыргызстандан эмне себептен чыгып кеткенин айтты. Сойкулук көбөйүп, казино ачылгандан улам, мекенибизди таштап, Америкага чыгууга туура келди, деген ал. Мен чыгарган видеого реакция болуп тур. Бул Туран деген баракча, бул өкмөттүн баракчасы. Значит, жакшы. Бирок кесип-кесип чыгарып коюптур. Толук видеону бул ссылка менен киребиз, анан көрөбүз. Силер өзүңөр айттыңар эле го, мени сындап турууга деп. Сындаганыбыз жакпай калды окшойт, бирок биз жакта чындык бар. Же казино адал ба? Казино адал болсо анда билбейм, анда сөз жок. Көп эле нерсе бар, сурай турчучу. Бирок сурайм деген элдин баары же камалып отурат, же чет жака чыгып кетти. А бизде сөз эркиндиги бар, ошону биз унутпайлы. Убагында революция убагында мен акыркы акчамды берип колдогом. Өзүңөрдүн бир туугандардан сурасаңар болот. Мен эле эмес,
көп эл колдогон сизди. Москвада Кыргызстандын көргөзмөсү ачылды. Москвадагы ВДНХ-да россиялык саякатка аттоо туристтик ири форумдун алкагында Кыргызстандын көргөзмөсү ачылды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду билдирди. Кыргызстан быйыл форумга өнүктөш өлкө болуп жатат. Көргөзмө 8-11 июнь аралыгында өтөт. Кыргызстандагы туркомпаниялардын өкүлдөрүнө жаңы өнүктөштөрдү табууга шарт түзүлөт. Ал эми форумдун коноктору биздин туристтик мүмкүнчүлүктөрүбүз тууралуу бардык маалыматтарды ала алат. Керек болсо ошол жерде дароо эле саякатты баштоо үчүн каттоого тура алат, деди фонддон. Форумдун расмий ачылышында Россиянын экономиканы өнүктүрүү министри Дмитрий Вахрухов жана Кыргыз Республикасынын туризмди өнүктүрүүнү колдоо фондунун президентинин кеңешчиси Максат Усубалиев сөз сүйлөдү. Усубалиев өз алдынча саякаттаган россиялыктар үчүн Кыргызстан эң популярдуу 3 өлкөнүн катарына киргенин белгиледи. Негизи россиялыктар Кыргызстанга пляжда эс алуу үчүн келишчү. Бирок азыр альпинизм, боз үйдө жашоо, ат минүү, байыркы чептерге баруу, Тянь-Шаньдын бийик чокуларын багындырууга кызыгышууда. Биз россиялык саякатчыларга туризмдин бардык түрүн сунуштай алабыз, деди Усубалиев. Форумга чоң программа түзүлгөн. Фонддун өкүлдөрү менен атайын чакырылган эксперттер кыргыз элинин тарыхы жана үрп-адаттары тууралуу айтып берет. 4 күн бою конкурстар, көңүл ачуучу оюндар, улуттук оюндар, жаатуу, көчмөндөрдүн салттуу тамагы, бийчилер менен музыканттар, фэшн-шоу, буюмдарды жасоо боюнча мастер-класстар уюштурулат. Булак Спутник кежи. Сочиде өткөн көргөзмөдө Кыргызстанда чыгарылган колбасанын түрлөрү да коюлду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Сочи шаарында болгон жумушчу сапарынын алкагында Евразия экономикалык биримдигинин жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин өкмөт башчыларынын кеңешинин жыйындарына арналган Евразия биздин үй эл аралык көргөзмөсүнө делегация башчылары менен бирге катышты. Көргөзмөнүн жалпы аянты 7000 чарчы метрден ашуун аянтты түздү. Көргөзмөдө Евразия экономикалык биримдигинин өлкөлөрүнөн ЭИБге байкоочу мамлекеттерден көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинен 150 ашуун компаниялар өз продукцияларын көрсөтүштү. Көргөзмөдө ошондой эле Кыргыз Республикасынын стенди дагы орнотулду. Анда өнөр жай кооперациясынын жана атамекендик өндүрүүчүлөрдүн продукциялары коюлган. Көргөзмөдө балык, эт, сүт азыктары, кайра иштетилген жашылча жемиштер, кондитер, ширелер, улуттук суусундуктар жана бал азыктары сыяктуу азыктардын ар кандай түрлөрү көрсөтүлдү. ЭИБ жана КМШ өкмөт башчылары Евразия электробус кооперативдик долбооруна өзгөчө көңүл бурушту. Долбоордун негизги максаты ЭИБ өлкөлөрүндө эксплуатациялоо үчүн эң ылайыктуу электр станциясы менен шаардык автобусту иштеп чыгуу. Булак Сереп кежи. Кыргызстан бутуна туруп келе жатат. Бул тууралуу Беларусьтун президенти Александр Лукашенко ЖКУКуга мүчө өлкөлөрдүн коопсуздук кеңешинин катчылары менен болгон жолугушууда билдирди. Ал Кыргызстандагы соңку окуялар тууралуу сөз кылып, өлкө ичиндеги кырдаалды козгоо аракети болгонун, аны бийлик өз убагында токтотуп калганын айтты. Азаматтар жаңыдан башталып жаткан жеринен токтотуп, бул баленин жайылып кетүүсүнө жол беришкен жок. Демек тарыхтан сабак чыгарышыптыр. Козгоо аракети болгонун көрдүңөр. Кыргызстанды жайына койгулачы. Алар бутуна туруп келе жатат. Өлкө өнүксүн. Ал кимге көйгөй жаратып жатат? Эч кимге. Ага карабай козгоо аракети болууда. Жөн эле болуп жатат деп ойлобогула. Жок. Бул Кыргызстан аркылуу кайрадан Казакстанга, Орусия аркылуу Кытайга аракет болгондой. Буга көңүл бургула, деди Лукашенко. Булак Сереп кежи. Америкадан Бишкекке гашиш майын жеткирип турушкан. Америкадан Бишкек шаарына почта аркылуу гашиш майы баңизат каражаттарын жеткирүү менен алектенген трансулуттук баңги топторунун ишине бөгөт коюлду, деп билдирди Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы. Иш Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин Кыргыз Республикасынын бажы чек арасы аркылуу алып өтүүнүн атайын эрежелери белгиленген
предметтерден контрабандасы. Сату мақсатында банге қаражаттарын, психотроптық заттарды және алардын аналогтарын мыйзамсыз даярдоо бойынша козголгон. 2023 жылдын 11 майында Бишкек шаарында банги затын алып жаткан 1992 жылы туулган жаран кармалган. Анан кийин акча маалыматтар менен азык түлүк деген шылдоо менен банги каражаты жөнөтүлгөнү белгилүү болуп, жыйынтыгында таңгакталган 970 грамм баңгизат экени аныкталган. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча гашиш майы, баңги каражаттары электрондук тамекилерге жана вапаларга коюлууга ылайыкталган. Көмүскө базарда анын 1 грамм салмагы 100 АКШ долларын түзөт. Тергөө жүрүп жатат. Булак баракелди. Аравандагы жер махинациясына байланыштуу дагы 2 адам кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалымат калайык УКМК тарабынан Араван районунун кызматтык жана жооптуу мамлекеттик мекемелерине карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 337 беренесинин 3 бөлүмү менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Бул иш боюнча 2023 жылдын 17 майында Тепе Коргон айыл өкмөттүн башчысы кармалып, мыйзамсыз түрдө жеке менчикке алынган жер тилкесинин баасы 7,7 миллион сомду түзөрү аныкталган. Аталган кылмыш ишинин алкагында 2023 жылдын 5 июнунда Арыван филиалынын кадастр мамлекеттик мекемесинин кызматкерлери жарандар кармалып, Кыргыз Республикасынан кылмыш жаза кодексинин 41-337 беренесинин 3 бөлүгүндө каралган кылмышка шектүү делип Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камак алынган. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка кызмат адамдарын аныктоо боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Булак Габаритова.